Санды ондук бөлчөк жана жөнөкөй бөлчөк түрүндө жаз. 0,7. Демек, бул санды ондук бөлчөк жана жөнөкөй бөлчөк түрүндө жазып көрсөтүү керек. Алгач видеону токтотуп, өз алдынча бул санды жазып көр. Андан кийин биргеликте ондук бөлчөк жана жөнөкөй бөлчөк түрүндө бул санды жазып алабыз. Анда эмесе кеттик. 0,7. Демек, анын бүтүн бөлүгү 0, бөлчөк бөлүгү 7%. Демек, ал 7 жүздүк үлүшкө барабар. Бул санды жазуу үчүн биз 7 жүздүк үлүштү колдонобуз. Жүздүк үлүштү колдонобуз. Үлүш. 7 жүздүк үлүштү, демек, ондук бөлчөк жана жөнөкөй бөлчөк түрүндө көрсөтөбүз. Ондук бөлчөк түрүндө көрсөтүү үчүн алгач үтүрдү коюп алабыз. Анда анын бүтүн бөлүгүнө алгач бир орундук коюп алабыз. Ал ноль бүтүн деп жатат, демек, бул жерге нолду жазабыз. Ал эми бөлчөк бөлүгүнө 7%, демек, ондук үлүш, жүздүк үлүш, 7 жүздүк үлүштү көрсөтүүбүз керек бөлчөк бөлүгүндө. Ондук үлүшкө орундук койдук, жүздүк үлүшкө орундук койдук. Анда жүздүк үлүшүбүз 7. Бул жерде айтып тургандай эле жүздүк үлүш 7. Ондук үлүш 0, бүтүн бөлүгү бул жерде айтып тургандай дагы 0. 0,7. Санды ондук бөлчөк түрүндө жазып көрсөт. Анда аны жөнөкөй бөлчөк түрүндө дагы жазып көрсөтөбүз. Анда алгач бөлчөк сызыгын сызып алабыз. Анын бөлүмүнө жүздү жазып алабыз. Себеби 7 жүздүк үлүш деп жатат. Бөлүмү 100, ал эми алымы 7. 7%. Дагы бир мисал аткарып көрөбүз. Сандардын туура жазылышын белгиле. Бул жерде сандар берилген. Ал сандар 4 жүздүк үлүшкө барабарбы же 10 жүздүк үлүшкө барабарбы же эч бирине барабар эмеспи? Аны карап чыгабыз. Алгачкы сан 0,4. Бул санды түзүүдө 4 ондук үлүш колдонулган. Демек, бул жооп туура. Бул жерде жөнөкөй бөлчөк түрүндө берилиптир сан 4%. Төрттүн ондон бир бөлүгү деген же болбосо төрттүн ондук үлүшү деген мааниге дагы ээ. Демек, бул жооп дагы, бул бөлчөк дагы 4 ондук үлүшкө барабар. Анда үчүнчү санды окуйбуз. Анын бүтүнү 0, ондук үлүшү 0, ал эми жүздүк үлүшү 4. Демек, 0,4. Бул санды түзүүдө 4 жүздүк үлүш колдонулган. Же болбосо мындайча дагы түшүнсөк болот. Төрттүн жүздөн бир бөлүгү. Анда 4 жүздүк үлүшкө барабар. Анда бул жооп туура. Берилген сандардын маанисине жараша жазылыштарын белгилеп алдык.